Оңрулду уналарды күтүп жаткан биздин көрүүчүлөргө бул видео ушул жалаң оңрулду уналарды камтыйт. Бүгүн 13 декабрь 2020 жыл, апта күнгө жекшемби, биз Ош шаарындагы Жапалак уна базарындабыз. Бат эле ушул Honda Fit'ten баштай берели анда. 2003 жылы чыгарылган туманниктер бар. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, ээсин байланыш номери. Мунун баасы канча эле? 460 000 сом деп атат айтылыш баасы. Спойлерлер мына аркасында стоп сигналы менен. Салону, салонда таза, мынанын Toyota Alex оң руль бул дагы Ranex Alex кете берет. 2004 жылы чыгарылган, бир кол минилген экен. Кыймылдаткыч көлөмү 1.5, ээсин байланыш номери 557 87 84 00. Так, мына жабык экен. Мына көрсөтүп коёр эле. Подлокотник бар. Так, баасы 400 520 000 сом. Toyota Camry 30-чу кузовта 580 000 сом. 2003 жылы чыгарылган, объёму 2.4. Ээсин байланыш номери 557 87 84 00. Да, жабык экен, мындай көрсөтөйлү. Toyota Alphard 2004 жылы чыгарылган, объёму 3, газ бензинде, баасы 10.500 доллар. Так, карка жагынан көрсөтүп койлу. Армениянын номеринде экен. Акча табуунун эң оңой жолу Эволан сайтында. Описаниядагы ссылка аркылуу өтүңүз жана катталыңыз. Бир күндүк, бир жумалык, бир айлык депозитке акча салыңыз. Жыйынтыгын бир күндө байкаңыз. Бардыгы сиздер үчүн. Honda Inspire 2003 жылы чыгарылган, объёму 3, баасы 6000 доллар. Так. Honda Fit 4 өңгөлүү өтөм ушунда куюлган дисте, жайкы протекторлору жакшы. 2003 жылы чыгарылган, объёму 1.5, баасы 6.5000 доллар. Камера заднего вида бар экен. Мына жабык. Toyota Camry 35-чи кузов, оң руль. Дөңгөлөктөрү жайкы, ушундай куюлган дисктерде, протекторлору жакшы экен. 2005 жылы чыгарылган, объёму 2.4. Ээсин байланыш номери 557 690 660. Так, салону. Японский өзүн монитору, навигациясы менен. Мультироль. Отуруштары дагы мында велюр экен. Баасы 7300 доллар, а? Ценасы бүгүн срочно 7.5 000 деп иштейт. 7.5 000 бере бересиң, а? Мына басынан эле баштадык. Мына ээси акча тез арада керекке байланыштуу мындай сатышым керек деп атат. 7.5 000 доллар деп атат. Англиядан келген Lexus RX 300. Бул да оң руль.
2003 yılı çıkarılan avion bu 3. Yesin baylanış nömrü 557 690 660. Kaç? Açıldı? Tamam. Мына салону. Монитор өзүм заводской. Отуруштарда электроприводта, электрогүзгүлөр, круиз контролу бул жагында. Мультимедиялык болсо моо жагынан башкарылат. Отуруштары кожа, боз түстө. Lexus RX 300. Бул дагы оң руль. Англиядан 2003 жылы чыгарылган объему 3. Мына эсим байланыш номерлери. Дөңгөлөктөрү 4-тө тең кышкы. Ушундай протекторлору жакшы. $9000 деп атат айтылыш баасы. Так, салонду кыскача көрсөтүп коёюн. Салонду. Бунда да монитор бар экен, өзү да боз түстө, кожа отургучтар. Toyota Crown жаңра кузовунда комплектация атлет. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору жакшы. 2008 жылы чыгарылган, объёму 3-5. Ээсин байланыш номери. Машина ачык элеби? А мына ачылганда күзгүлөрү автоматтык түрдө жайылат. Салонун өтсөк, отургучтары мындай жагымдуу материалда экен, ткань материалда. Кнопка старт, стоп. Штатный өзүнүн монитору мындай чоң эле жүйүмдө экен. Климаты дагы авто режимде 210 алу. Бул жагында спорт режим, эко режим, антизанос. Салону да жакшы сакталган, электроприводта отургучтары, круиз контроль. Вот но рулю дагы кожада тигилген экен оплеткасы. Пробег канча болуп калган? 160 000, э? Баасы $9500. Toyota East 2003 жылы чыгарылган, объему 1.5. Айтылыш баасы 400 000 сом. Honda Fit Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. Мына краскасы дагы бая Raptor экен. 2001 жылы чыгарылган, объему 1.3. Баасы 270 000 сом. Ээсин байланыш номери 777 38 38 08. Салону. Honda Fit. Эгер унаада 2002 жылы чыгарылган, объему 1.3, баасы 370 000 сом. Айталайын. Өткөн жекшемби күнү сатылган 0448 номериндеги Audi S4 унаасын алган кардарлар. Эгер унаада зрениянын көз айнеги калган, Toyota RunX 2003 жылы чыгарылган, объему 1.5, баасы $5500. RunX. Салон көрсөтүп коёюн. Toyota Estima 2003 жылы чыгарылган, объему 3. Айтылыш баасы 520 000 сом. Honda Stepwagon 2001 жылы чыгарылган, объему 2.
родная краска деп жазылып турат. 4 төңгөлөк өттөн кышкы айтылыш баасы 400 000 сом. Так, салон көрсөтүп коёюн. Салону. Honda Step Wagon. Бул дагы ушу азыркы степке караштуу стептин эсинде. Экөө тең бир адамга караштык. 2001 жылы чыгарылган, объему 2, мына эсин байланыш номерлери. Дагы бир кайталап коюп атам. Айтылыш баасы 450 000 сом. Bunda döngölöktörü kışkı. Oturuşların jatkırıp koygon eken. Toyota Alphard Rusya temir nomerinde 2005 yılı çağırılgan, объемы 3, boyası 12 000 dolar. Салонун көрсөтүп коелу. Honda Step Wagon подспадабы? Подспада. 2005 жылы чыгарылган, объему 2, мына ээсин байланыш номерлери. Айтылыш баасы 600 000 сом деп атат. Дөңгөлөктөрү кышкы. Монитор бар, климаты авто. Эшиктери дагы капталка эшиги автоматтык түрдө ачылат. Бул капталынан да көрсөтүп коелу. Toyota Wish. 2004 жылы чыгарылган, объему 1.8, баасы 5500 доллар. 4.80, 0.58, 2006 жылы чыгарылган, объему 1.8, 4WD. Баасы 6300 доллар. Мына эсин байланыш номери 530 000 сом болуп калат окшойт. Сомго да жазып коюп, 4 төңгөлөк өтө кышкы ушундай куюлган дисктерде. Байланыш номерлери 1770 30. Так, салонда көрсөтүп коелу. Кандайсыңар? Салонда көрсөтүп коёюн, а? Алейкум ассалам. Мында монитор бар экен, өзүнүн штатный, заводской. Пробеги көрүнбөйт, а 182759 километр экен, а? Жакшы болду. Honda Step Wagon. Ушуну менен видеобузду жыйынтыктайлы. 2004 жылы чыгарылган, объему 2, баасы 7000 доллар. Спада. Лайк басышты унутпаңыз, азыр басып коюңуздар, баспагандар.